Реальный сатылган баалардын да арасында мына ушул боз уйдун баасын айтели. 70 канчага кетти? 75 500гө кетти, урматтуу көрүүчүлөр. Неге? Өтө жемде турган менимче. Караке, мында алып тартың эле. Жакшы чыгат. 75 500гө кетти, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ушинтип биз бүгүн Жаңы Ноокат мал базарына келдик. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле Универсал базарынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Биз бүгүн өткөн базарларга салыштырмалуу Жаңы Ноокат мал базарына кирген адаттагыдай эле саан уйлардан баштасак бүгүнкү чыгарылышты. Бүгүн 12 декабрь 2020 жыл, биз бүгүн Жаңы Ноокат мал базарындабыз. Алдыбызда турган мунун ээси бар экен, жок экен? Ээси ким экен? Сизби? Булар бооз окшойт менимче, а? Күмөн экен. Азыр сиздер бооз уйлар жана ошондой эле саан уйлардын бааларын билип кетесиздер. Биз азыр ушулардын бааларын билип берели. Үч баш тең сиздикиби? Үчөө тең сиздикиби? Үчөө тең. Канча алдыңыз же сатасызбы? Канча экен баалары? 80 миңден кеми бар дедиңиз. Үчөө тең күмөн ба? Бооз. Канчаны тууган буга дери? Ортодогу боозбу? Берки чекедеги бооз экен. 80 миң кеми бар деди. Баа болдубу? Базар багылдыбы? Азыр алып келипсиздер, а? Жакшы. Биз тартууну улантайлы, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр саан уйлардын бааларын биринчилерден болуп билесиздер. Андан кийин конажын жана ошондой эле жаш эркек ургаачы торпоктор. Азыр ушул жерде базар өтө кызып атат менимче. Мына ушул жерде дагы бир саан уй баа болуп атат. Азыр бунун дагы баасын билебиз. Алейкум ассалам. Канча баа кылды мына ушуну саанды? Караке, канча баа кылды? 85 миң кылды. Мына эне бала уйду, менимче, бооз экен. Бул сүт берип бүткөн бул күнгө дери. Бунун торпогу ургаачы 86 миң баа кылды дейт. 86 кылышты, а? А, 85. 85 кылды, урматтуу көрүүчүлөр, кечиресиздер. Бул бооз же кысыр экени күмөн, жанында баласы да бар. Мына сиздердики саан уй экен, а? Менимче, мунун баласы бир айлык окшойт, а? Я бир канча күн болду? Бир ай тегерегинде экен. Бунун торпогу эркек, урматтуу көрүүчүлөр. Канча баа кылдыңыз? 86 миңге ээси бербей жатат пока. 86 миңге. Бул 86 миң. Сүттү кандай берет экен? 7 литр сүтү бар, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер сураган бул көбүнчө сүттүү уйларды сурайсыздар. Сүтүн билгиңиздер келет. Бунун музоосу эркек. Энеси дагы мындай чоң, порода, жакшы. 86 миң мыныкы. Бул жерде дагы бир, менимче, биринчи туңгуч саан уй турат. Мунун дагы музоосу менен. Биринчи туңгуч, менимче, азыр ээсинен дагы кеңири сурайбыз. Бунун дагы музоосу бир 10 күндүк болсо керек менимче. Жакшы. Канча баа кылдыңыз, шеф? Баа сурап атасызбы? А, жөн эле. Короздонбу? Жакшы. Сен азыр ушуну дагы пауза алып көрсөтөм. Сенин башың чыккан болсо, сразу өчүрөм видеонучу. Сен бизди дебе, малыңды тартып да, досум. Канча экен баасы? 80 миң. Баа болдубу? Баа аркылуу баа болуп атат дейт. Кайсы канал? Универсал базары. Бунун баласы музоосу ургач экен, а? 80 миң. Акыркысы канчага келди экен? Мына ушул колду кармап мынанчага бер дегени канча болду? 70тен өйдө. 70тен жогору келдиби? 70тин тегерегине келип тур анда, жакшы. Бул дагы жаңы туңгуч саан уй. Сүтү кандай берет, караке? 5 литр сүтү бар дейт ээси. Бунун мынакей музоосу эркек. Канча экен баасы? 100 000. Баа болдубу? Баа болуп атат дейт. Ака, канчага келди акыркысы? 80 000. Жакшы. Ушул жерде дагы баары тең ала уйлар кириптир, урматтуу көрүүчүлөр. Ээсинин айтымына караганда, Россияныкы дейт. Эми буну точно мен бере албаймын азыр ээсинен. Beraverman endi. Bo'ldi. Deylikdi. Булар жашы канчада? Bari g'unajin, aka. Баары кунажындар. А боозу, кысырбы? Бооз кунажындар экен. Баалары канча? Har xil. 65 dan kami bor. 65тен кеми бар дейт ээси. Жакшы. Бааларын 62 миңден дейт. Анан бооздор да бар дейт, баары тең бооз экен, урматтуу көрүүчүлөр. Россиядан алып келдим дейт ээси. Мына, көрүүчүлөр, өткөн базарларга салыштырып көрүңүздөр мынакей. Жакшы. Мына ушул жерде дагы өзгөчө бир, бул дагы менимче бир Россиядан келген уй окшойт. Менимче, бул боозбу, кысырбы, азыр ээсинен билебиз. Азыр ээсинен билели. Боозбу, кысырбы булар? Бооз уйлар экен. Россиядан келген, а? Ээсинин айтымына караганда, Россиядан келген дейт. Мына бул жанындагы. Булардын баалары канча экен? Бул сарысы 95 000 дейт ээси. Наркы аласын 85 000 дейт. Ээсинин айтымына караганда, бул российский уйлар көп экен. Канча баш бар? Bor 20-30. Yana keladi. 20-30 баш бар дейт. Биз ээсинин телефон номерин сиздерге жарыялап кетели. Телефон номерди айтыңызчы. 7 9 61. 0 7 9 61. 0 7 9 61. Ушул номерге чалып, ээсинен байланышка чыгып, үйдө 20-30 баш бар дейт. Мынакей, көрүүчүлөр. Дагы биринчи туңгуч саан уй менимче. Сүт кандай берет экен, ээсинен билебиз азыр. Канча экен баасы саан уйдун? 70 000. Баа кылтасызбы? Канчага келди? 54 миңге келип тур, урматтуу көрүүчүлөр. Бунун торпогу менимче ургач. Жакшы. Бул саан уй сүтү барбы, жокпу? Канча литр сүтү бар? 4 литр сүтү бар дейт. Канча экен баасы? 80 000. Баа болдубу? Канчага келди? 65 миңге баа келип тур мынакей. Бунун торпогу ургачы, эркекпи? Эркек экен. Жакшы. Азыркы күндө ушул чөнтөккө ылайык базардан бир кичинераак бир болсо дагы акчаны сактап турайын дегендер үчүн мына ушундай биринчи туңгучтагы саан уй дагы бар. Бунун торпогу ургачы. Баасы канча экен? 60 000. Бунун баасы 60 000, урматтуу көрүүчүлөр. Канчага баа келди, ака? 47ге. 47 миңге баа келип тур, урматтуу көрүүчүлөр. Ушуларды алып байлап койсоңуздар дагы акча сакталып турат. Сүтү жок, а? Ака, боозбу, кысыр экен? Бооз эмеспи? Кысыр экен. Жакшы. Ушул жерде азыр кайсы баа болуп атат, азыр билебиз. Бул азыр канча экен баасы? 60 000. Бооз экен, кысыр экен? Бооз. Бооз. Мына ушул эне бала сүтү барбы, жокпу, азыр ээсинен билебиз. Бунун, ака, сүтү барбы, жокпу? 2 литр сүтү бар экен азыркы күндө. Бунун баласы мынакей эркек. Бука богудай. Баасы канча болду эле? 45 миң ала берейин. Канчага келди деди баасын? Чото мынанын 75 миң сом келди. 75 миңге баа келип тур, урматтуу көрүүчүлөр. 53 миңге сатып. 53 миңге мына ушунун баасы сатылбады дейт, бирок кардар. 45ке сурадыңызбы? 45ке сурады. Мынакей, жакшы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, базарда өтө чоң үй кириптир бул. Азыр мунун дагы баасын билип кетели. Ушул менимче баа болуп атат, азыр жанынан дагы билебиз. Сүтү канча экен? Азыркы күндө 6 литр сүтү бар экен бунун. Музоосу ургачы, мынакей баласы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, өтө чоң үй. Ака, ушул баа болуп атабы? Баласы экөө канча кылышат? 105 миңге баа келиптир, бирок бербептир ээси. Бул мунасы менимче бооз экен, ээсинин айтымына караганда. Канча экен баасы? Канчага сурап атасыз? 42 миңге сурап атасызбы? 42 миңге сурап жатыптыр, бирок бербей атат дейт. Мынакей, жакшы. Мына ушул жерде дагы бир бооз кунажындарды тартып кетели. Боозбу кунажындар? Боозбу? Бооз. Канча экен баалары? Экөө 80 миң. А, 80 миңденби? Жакшы, 80 миңден дейт. 33кө алып эми канчага? Мынаны 33кө алдым дейт. Баа канчага келди же эми алып кирдиңизби? Жакшы, сындуу кунажындар экен, баасы 80 миң дейт. Бооз кунажындар, урматтуу көрүүчүлөр. Урматтуу ютуб көрүүчүлөр, биз мына ушу менен жыйынтыктайлы. Азыркы мал базарга чыккан сан уйлардын бааларын бир сыйра билип бердик. Бүгүн бир аз азыраак кириптир, бирок ошондой болсо дагы базар өтө кызуу жүрүп жатат. Өткөн базарга салыштырып көрүңүздөр, арзаны да бар, кымбаты да бар, малга жараша. Арык жана ошондой эле семизине жараша пул болуп атат экен. Сиздер бүгүн Жаңы Ноокат мал базарына кирген саан уй жана ошондой эле бооз уйлардын бааларын билип кеттиңиздер. Сиздер биздин каналга сөзсүз түрдө катталып, ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Эртең буюрса жакшы дагы нерселерди тартып, өзгөчөлүк киргизели деген ойлор бар. Буюрса, бул биринчи чыгарылыш болду. Биз экинчи чыгарылышта кунажын жана ошондой эле эркек ургачы торпоктордун бааларын билип берели.